Kırısına saat 12. Ulan radyosunda yanılıklar. Kutmanı günün üstler men ardaktor radyo kormandar efirde jaŋılыктар mikrofonda Исабек Максутов алгач jaŋılıktardın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıңыз. COVID-19 virüsü 2 kişi kaza oldu, 230 kişiden jan kattaldı. Sülüktüdö şakta urap bir kişi izdelüüdö. Öz janın kıydı degen jookerdin denesinde taktar bar экени айтылды. Эми ушул жана башка jaŋılıktardan кененирээк айтабыз. Коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штабтын 23 декабрдагы маалыматына караганда, акыркы бир сутка ичинде COVID-19 менен пневмониядан 2 киши каза болду. 230 кишиге вирус жаңы жукканы маалым болду. Саламаттык сактоо министрлигинин эсеби боюнча коронавирус пандемиясы башталгандан бери илдеттен көз жумгандар 1337 кишиге жетти. Инфекцияны жугузуп алгандардын саны 79659 адамга жетти. Алардын айып чыккандардын саны 73561 киши. Стационарда 1453 киши дарыланууда. 2414 киши үйдөн дарыланууда. 23 декабрда дагы 5 медицина кызматкерине коронавирус жуккан учур аныкталды. Пандемия башталгандан бери илдеттин жугузуп алган медкызматкерлердин жалпы саны 4080 кишиге жетти. Алардын ичинен 3850 медкызматкер айыгып чыккан, каза болгон медкызматкерлердин саны 80ден ашты. Сүлүктүдө шахта урап бир киши изделүүдө. Баткен облусунун Сүлүктү шаарында 22 декабрда Ашынбай жоопкерчилиги чектелген коомуна таандык көмүр шахтасы урап түшүп, бир эркек киши ичинде калып калган. Облустук администрация кабарлады. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин биринчи мобилдештирилген Тоокен куткаруу бөлүмүнүн 16 кызматкери, тез жардам бригадасы жана ички иштер министрлигинин кызматкерлери издөө иштерине тартылды. Шахта кулаган маалда ичинде 5 киши болгону кабарланууда, алардын 4 чыгып кеткени үлгүргөн. Кесиптешин издөөгө шахтанын 20 кызматкери да катышууда. Öz janın kıydı degen jookerdin denesinde taktar bar eken aytıldı. İçki İşter Ministerliginin içki askerlerinde kızmat ötöp jatıp kaza bolgon Beksultan Adılbek uulunun jakındarı al suicidke barganına işenbey jatkanın bildirişti. Alar markumnun sögün juugan uçurda denesinin taktardı. Jambaşınan tigilgen jerlerde görüşkönün azattık aytıp berişken. Markumdun atalaş tuğanı Azamat Isaков okuya kalıs iliktenişinen ümit kıların айтты. 22 жаштагы Бексултан Адылбек уулунун сөөгү кече 22 декабрда Ош облусунун Өзгөн райондагы Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн алга айылында жерге берилди. Туугандарынын айтымында ал жогорку окуу жайды аяктагандан кийин аскерге өз каалоосу менен кеткен. Бишкектеги номер 702 аскер бөлүгүнө 3 ай мурда чакырылган. Жокердин асынган сөөгү бул аскердик бөлүктө 21 декабрда табылганын ички иштер министрлигинин ички аскерлер бөлүгүнүн басма сөз кызматынын өкүлү Азамат Оторбаев маалымдаган. 2019 жылы Кыргызстанда аскерде жүрүп каза болгон 13 жокердин өлүмү суицид катары бааланган. 2018 жылы болсо 17 аскер кызматкери өз жанын кыйганы кабарланган. Бул окуялардын дээрлик баарында жоокерлердин жакындары алардын суицидке барганына ишенбей, өз жүйөлөрүн жана далилдерин келтиришкен. Эми валюталар курсу менен таанышып алыңыз. 1 АКШ доллары 80 сом 60 тыйынга барабар болду. 1 евро 98 сом 47 тыйын, орус рублу болсо 1 сом 7 тыйынга барабар болду. Эми аба ырайы менен таанышып алыңыз. Эртең 24 декабрда Кыргызстан аймагында жаан-чачын жаабайт. Чүй, Талас, Ош, Жалабат, Баткен облустарынын кээ бир райондорунда туман түшөт. Жолдор тоңголоп, тайгак болот. Шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы секундасына 1.6 метрге чейин жетиши ыктымал. Абанын температурасы чүйдө түнкүсү 15 градус суук болсо, күндүзү 3 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Талас жергесинде да түнкүсү -14, күндүзү +1. Ош, Жалабат дубандарында болсо, түнкүсү -6, күндүзү 6 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Ысык көлдө да түнкүсү -10, күндүзү 6 градуска чейин жылуу болот. Нарын облусунда түнкүсү -20 чейин суутат, күндүзү
минус 9'ға чейін болушы күтіледі. Ал эми Баткенде түнкүсү минус 6 градусқа чейін суық болса, күндүзү 4 градусқа чейін жылы болушы күтіледі. Бийик тоолу аймактарда түнкүсү 25-30 градус суық болса, күндүзү 10-15 градус суық болушы күтіледі. Урматтуу угармандар, силер Салам радиосу тарабынан даярдалган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Аны угуп алып чыккан Исабек Максутов, саламыбыз түз болсун.